Албек байке азыр бияктабы өзү? Биякта жок го дейм. Келбейт да, бул жерде жана рабочий лар иштейт да. Рабочий лер иштейт. Өзү шаарда да. Азыр тиги жагы. Жолдон эки үй көргөн жоксуңарбы? Уй жок. 33 гектар жерге үйү барбы ичинде? Өзүнүн атасынын, чоң атасынын үйү бар жерде. Баш жагында. Анан сарай сурайлар ушундай да. Мындай данный ларды өзү сала элек. Ошо азыр бияка чыксак эмне бар? Көрүнбөйт да бияктан деле баары бир. Бияктан баары көрүнбөйт, забор. Анан ушун бара берсең, тигиндей жол бар. Ошонун үстүнөн чыгасың да. Кайра айланып тиги жерге барып калабыз, э? Ошо мындай кетсең, мени ала кетчи. Ошол жака барайын. Хорошо. Братан, мына Албек Ибраевдин үйү 30 гектар жерде экен. Карабайсызбы, это талаадан бери тосуп алыптыр. Өзүнчө эле этет. Бункер. Ооба, ушул жакта айтат. Мындай машиналар менен келип кеткенин көрүп турасыз да сиз. Өзүмбү? Жок. Мурда бул жер үлүш жерди сатып алганбы Албек байке? Билбейм, мен квартирадамын биякта жок. Бирок ошонун үйү, э, бул жак. Ошо ошонун үйү. Эме, тажик, өзбектерди иштетет экен. Эме, нелегальный. Өзбектерди. Атыңыз ким, байке? Аты жөнүңүздү айтып Ниязбек. коесуз? Фамилияңызды айтып коесуз. Камбаров. Рахмат. Ниязбек.